Ошо табигатта жашап кете алабы, көбөйөбү ошону? Жашайт. Союп жеп койбойбу биздин? Ой, ошо. Проблема. Токотерин айттыңыз да, биз да ошону деген мындай да. Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер, мына бүгүн биз Тоң жергесинде ушу жейрендерди 2021-жылы алып келип багып аткан жигиттер менен отурабыз, заповедникте отурабыз. Башында алып келгенде 13 баш алып келген экен, азыр эми 43 баш болуптур. Дагы төлдөсө, бир 60ка жетчүдөй экен. Мына жакын арада ушуларды ушу талаага, жаратылышка кое бергени турушат. Анан бизде баягы кое бергенде муну көрбөгөндөр баягы көрө калып, муну атып жесек болот экен, кармап жесек болот экен деп, ушуну жеп койбоңуздар. Мына мен сиздерге атайын ушул жерге келип, бүгүн, эртең бүрсү күнү кое беребиз деп атканда, алдын ала келип кыргызстандыктарга, ушу айрыкча көлдүктөргө кайрылып коеюн деп атам. Бул жок болуп бараткан, кызыл китепке кирген жаныбарларга кирет. Азыр дагы бул 100 жылдан кийин Ысык Көлгө кайра кайтып келип атат. Анткени бул 1916, 15-жылдарга чейин, 1930-жылдарга чейин бул ушул өрөөндө көп болгон экен аябай, Тоң өрөөнүндө. Анан кийин эле эми баягы 2016-жылы үркүм болду, 17-жылы, 30-жылдарда дагы ачарчылык болду. Ошол мезгилдерде баягы буларды жок болуп кеткен да, таптакыр эле жок болуп кеткен. Мына эми кайра 100 жылдан кийин 43 баш болуп, мына бүгүн талаага кое берилген турат. Кудай буюрса, эгерде тийбей койсок, бул көбөйүп, тукумдап, кайра баягы илгерки калыбына келет. Илгери ошо 1900-жылдары менин чоң атам, атамдар айтчу эле, ушу Тоң жакта аябай көп деп. Менин чоң энем Тоңдон болгон. Ошо Тоң жакта жейрен аябай көп болот, мал менен эле арасында жүрө берет, кой эчкинин арасында оттоп деп айтчу эле. Кийин ошол муну баягы 2016-жылдары келген солдаттар кырып, жок кылып, кийин ачарчылыктан эл өзү деле ошол кармап, атып, союп жеп, тукум курут болуп кеткен биякта. Мына эми кайрадан пайда болуп атат. Ошондуктан мен суранып кетет элем, ушундан бир тоюп деле койбойсуңар. Мына эчкинин улагындай эле болгон жаныбар болот экен, бирок бул абдан жаратылышка өзүнүн пайдасын алып келет. Анткени бул жерде тикенек чөптөрдү жейт экен, уулуу чөптөрдү жеп коет экен баягы. Анан ошон үчүн бул жаратылышты өзү тазалап турган жаныбар. Анан ушуну жок кылып жибербей, кайра тескерисинче муну коргоп, эл өзү коргоп, албетте, эми мамлекеттик ишканалар эле өзүнүн баягы физикалык түрдө дагы коргой албашы мүмкүн, бирок ар бир жараныбыз, биздин элдерибиз, өзүңүздөр коргошуңуздар керек. Эгер бирөө кокус бирөө жарым атып алып аткан болсо же болбосо кармап алып аткан болсо, ошону кой деп мындай тыйып турушуңуздар керек. Эл өзү коргош керек муну. Ошондуктан, мына, урматтуу кыргызстандыктар, коргоп алалы. Кыргыз элине кайрылып, эми айтчу сөзүмдү айтып койдум. Да, чоң рахмат. Дагы бир нерсе бар да. Эми мына ушул эчкидей болгон эле жаныбар экен да. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз: педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана баардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат: +7 925 103 22 77. Биздин дарек: Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Ушундан деле тоюп кетпейт эч ким, мисалы, атып алып жегенден. Илгеркидей ачарчылык заман жок азыр, мына токчулук заман. Эми ушуну жебей эле көбөйткөнү жакшы эле да. Эми биз баягы эл болгондон кийин сөзсүз арасынан чыгат экен да тагы. Конечно. Баягы хулигандар, тентектер чыгат экен. Тентек бар да. Эми ошолорго айтаарым да, эми баягы ачарчылык заман эмес, ошон үчүн муну колдон келишинче көбөйтүшүбүз керек. Рахмат. Биринчи алып келгенде канчаны алып келдиңер эле? 21-жылы алып келгенсиңер э? Биз 21-жылы 15 башты алып келгенбиз. 20. Азыр уже 43кө жетти э? Азыр уже 43кө жетип, уже төлдөп атат. Дагы тогузу уже төлдөдү, азыр барып көрөбүз уже козуларын. Эми ушул сезондо, кудай буюрса, бир 60ка жетип калабыз да. Анан ошо 60тын деген 21 баш плюс беш текени, 26 башты табигатка кое берели деп атабыз, кудай буюрса. Табигатка кое берсек, эми бул негизи абдан маанилүү нерсе да. Бул табигатка жакшы пайдасы бар. Биздин элибизге пайдасы бар. Анан менин оюмча, бул абдан маанилүү философия. Ошо табигатта жашап кете алабы, көбөйөбү ошону? Жашайт. Союп жеп койбойбу биздин? Ой, ошо. Проблема. Токотерин айттыңыз да, биз да ошону деген мындай да. Негизи тоңдун эли аябай жакшы эл. Бизде жергиликтүү жааматтар чалып атат: «Биздин айылдын жанына кое бергиле, биздин жер даярдап койдук, биз кайтарабыз», — деп атат да. А бирок мен ойлоп атам, ушу сизди күтүп атканыбыз, ушул жерге келип батаңызды берсеңиз, менин оюмча, бул элдин, ушул долбоордун, жейрендин келишинин маанисин элге мындай аябай жакшы жетет эле деген ойдобуз да, буюрса, ошол. Жакшы, кана, жүрүңүздөр анда, баралы. Койдун корголундай болот экен, коргол. Бул кичинерээк да, койдун корголунан кичинерээк болот, бирок так эле ошо физиологиясы эчкиге жакыныраак мындайча. Бул жерде мына баштаган, момундан баштаганбыз да, эң кичинекей загонго алып келгенбиз. Андан кийин Азыр общий канча? Бул жерде 20 гектардан ашык жерди коруп, 50 гектар болду. Мына биз бараткан жер бул маточник, ушу роддом да. Тээ тоонун этеги менен, ошо табиятка да ошондой экен, тоонун этектерине төлдөйт экен. Төлдөйт экен. Анан мына бул биздин, ошо сизди күтүп атат жигит. Тарыхый мекенине келген, туулган жейрен булакта. Кичине бир ойнок, тентегирээк. Кылып кичине мынча эл эме кылып алганбыз, колго көндүрүп алганбыз да. Анан бул негизи бул жаратылышта өзү эле тууп эле, өзү эле жан багып кетет экен да. Биз бул төл башы болуп бияка келгенде, Кыргызстанда келгенде, жейрендер кандай туушту, туудурушту билбей эле калып, муну өзүбүз эле колго көндүрүп алганбыз да. А эгер Баягы козу, эчкинин козусун баккандай эле. Ошентип эле энесин бир дагы жыт туулду, андан кийин эмген да жок, только эле жанагы кичинекей баланын соскасы менен эле көндүрүп алганбыз ошондон бери. Ал бул азыр тигилерге аралаштырсаңар, аралашып кетеби? Аралашып жүрө берет, бирок анан кийинкилерин уже, андан кийинки жылдагы туутту билип калдык, аларды уже жайына койдук. Жаратылышта өзү тууп эле, өзү көбөйүп эле, бир күндүк, 2 күндөн кийин эле уже чуркап кетет экен козулары. Тиги жаратылыштын табияты бир башкача экен да. Анан козулары, мисалы, моундай радиусту 2 метрден кийин, алысыраак 2 метрден көздү алып койсок, көрө албайбыз, өтүп кете беребиз. Маскировкасы ушул. Ушундай, ушул өңдүн, ушул жактын табиятынын өңүндөй болуп калат экен козулары дагы. Анан кичине добуш, үн чыкса эле жатат, жер менен жерде жатат, көзүнөн көрбөйүнчө. Көзүнөн көргөндөн кийин анан мынтип үркүп чуркай баштайт. А бир 3 күндөн кийин, уже 2 күндөн кийин эле уже аны жеткирип кармата алып, карматпайт да уже. Даже кашыкчы жете албайт. Азыр кашыкчы чөйрө жете албайт. Тээ илгери ушул биздин эле аталарыбыз бири биринен тиги ал кезде деген эми Тууратам деген айыл болчу. Тууратамдан бул Каракоого келет, досуна келип, аңчылык кылалы деп. Анан куш менен ылдый, ак теректин суусу менен ылдый түшүп баратып, бир кезде караса эле, бадалдын арасынан жейрең качып чыгат дейт да. Бул бадалдын арасына кирчү эмес эле, көрөлүчү деп бадалдын арасына караса, бала жатат дейт, оозунан көбүк чыккан, баягы сүт эмгенчи. Анан: «О, кудай берди, бул бала таап алдым», — деп кучактап алып үйүнө чаптырат. «Ай, досум, бирге таппадык беле, баланы мага берчи», — дейт. «Мага берсең, мен ушуга муктажмын», — десе, «Ой, мага, мен таптым, мен барам», — деп байбичеси анан тигил жолдон баратып тытышып, анан тигил уже үйүнө кетип калат да. Анан үйүнө барса, байбичеси айтат: «Ай, бул жакшы, жакшы, кудай берди, бирок досуң кана? Ошо менден талашат, ушинтип анан урушуп кеттик», — десе, «Ай, анын эркеги жок, эркек баласы жок, бергин ушуну», — десе, анан деген жигитин чаптырып, кескен белдин белинен кайра ээчтип келип: «Досум, кечир, мына ушу сен таптың, сенин балаң болсун», — деп. Ошондон кийин анан Жээренбай уруусу башталып, пайда болуп, андан тышкары тиги атабыздын деген эркек уулдары анан төрөлө баштайт да. Таң калыштуу нерсе, ушул окуя ушул ак теректин чатында болгон экен. Эми жейрендер келип атпайбы, Жейренбай эле болсун эми. Болсун. Жейрен бай, Жейрен болсун. Бай, туура, рахмат, рахмат. Жейренбай деп эле койгула. Рахмат. Эй, Жейренбай, келчи. Уже Жейренбай. Эми аттуу болду бул. Анан азыр бул жерде маточник деп коебуз да, роддом. Төлдөй турган. Төлдөй турган жер. Ушул жерде деген азыр баягы улактар кичинекей болуп турган кезде жата беришет. Энеси келет, эмизет, кайра кетип калат да. Эгерде каршы болбосоңуз, барып улакты көрүп келели. Жүргүлө, көрөлүк. Улактарын кадимкидей катап, анан ушинтип улактардын тегерегинде болуп жүрөт, мына алыстан карап турат. Кетти. Демек, ушул жерде улактар бар да. Жакшылап карабаса, жатып алат. Кум менен кум болуп жатып алат экен да. Мына, мына. Ай, сюжет. Күчүгүндө уже итке жеткирбейт, чөбүгө жеткирбейт. Жетпей. Эми азыр энелери таап алат да өзүлөрү. Таба алышат. Булар барып жакшынат өзү барып турупчу, андан кийин энеси бул үн чыгарат, курсагы чыккандачы үн чыгарат. Энеси каякта жүрбөйбү, чууркайга моюнча келип эмизет. Эмизет. Анан баягыдай тиги Кайра кетип калат. кой эчкилердей болупчу, кечке эмизип тура бербейт. Бир ашып кетсе, бир мүнөткө жетип бербейт, таш таш бат баттан эле эмет, эмизет дагы, анан секирип туруп качып кетет. А энеси баратат дегенен уже көрдү. Каяка чуркап кеткен. Качып кеткендиги дагы тиги уштап, тиги жырткычтардан сактаныш үчүн, козусун сакташ үчүн дагы энеси кайра башка жака чуркап кетет. А ошол жерден эле тиги улагы ошол жерде жаткан боюнча калып калат, жашынган боюнча. Уже ал метка коет дагы, сызган боюнча кетип калат энеси. Үч баласын ичип жүрөт. Көрдүм, көрүп атам. Көрүп атасызбы? Көрүп атам. Бул үчөөнү ичип жүрөт. Биринчи туутта бирден тууйт да, анан экинчиден баштап эгиздеп тууйт булар. Ошон үчүн биздин үмүтүбүз, тез көбөйөт деген үмүтүбүз да ошондо да. Биз ушул жердеги жана 15 башты атайын тукум алганга деп карап сактап атабыз да. Булар жана козуларды сразу эркиндикке чыгарып тургангачы, өзүнчө ошо вольер болуп атканда, ошондон да аябай жаратылыштын кооздугуна кооздук берген жаныбар экен да. Өзүнүн мекенине келип, тарыхый мекенине келип, Аябай. жерем болуп, аябай мындай эркин сезди да. Башында корктук да, кандай адаптация болот депчи жаратылышка. А көрсө, тиги тарыхый мекенине келип алып, даана өзүбүздүн тиги мекенибизге келдик, көлдүгүбүзгө депчи, эме болуп алып жашап атыбы, мындай жакшы жашап кетти да. Жана марал А боюнча. тигил табигатка кое бергенде көлдөн ичет экен да булар. Көлдөн ичет. И вообще тияктан дагы эме кылабыз. Колго малдай болупчу, эчки койлордой болуп жей бербейт экен, өзүнүн нормасы бар. Жемди элечи, мондай бир учка жетпеген эле жейт, чөптү эле кичинекей эле жейт, болду, кетип калат. Анан тиги бир эки күндүк корм алат дагы, анан уламдан улам сразу чыгарганда эле алыстап алыстап кетип, анан ошол бойдон тиги ээн эркин тетиги кызыл жоолорго чейин кетип калат да. Тоңдун суусу тияк жагы, бияк жагы Ак Теректин суусу, естественный заказник болуп атат. Тияк жагы Кызыл Тоонун тоосу. Ушул жерде жаныбарлардын бир мындай ордосу болуп калат эле да. Жапайы жаныбар. Жапайы жаныбарлар. Ошол жерде, ошол кезде баштап. Мындан башка дагы бир бул жигиттердин долбоорлору бар экен. Мисалы, бугу. Көлдө бугу азыр деле бар, бирок тукум курут болуп кеткен жок. Азыр деле тоолуу жерлерде бугулар бар, бирок аз количестводо. Ошон үчүн аларды дагы алып келип, көбөйтүп, ушу жаратылышка коюп жиберели деген пландары бар экен. Биз мамлекет тараптан колдойбуз. Эл коргоп бергиле, жапайы жаныбарларды көбөйтөлүк, айрыкча кызыл китепке кирген жапайы жаныбарларды көбөйтөлү. 3 жылга чейин жапайы жаныбарларга атпоого мораторий жарыялаганбыз, бүгүн күчүндө турат. Андан сырткары, мына бир 3 жыл мурун, 4 жыл мурун мен балыктарды уулоого дагы мораторий киргизгенбиз. Бирок, тилекке каршы, дагы деле болбой эле баягы браконьерлер балыктарды кармап атышат, тор салып, тор менен. Эми кайырмак менен кармай берсе болот, бирок тор менен кирип кетип атышат. Анан тор менен дагы салып коюшуп, ал торлорун унутуп калабы же таппай калабы, балыктар, өрдөктөр илинип, өлүп, чирип, сасып кеткендерди мына МЧСтин балдары таап, кармап, тазалап атышат. Ошондуктан ушу жаратылышты сактап, кийинки муунга таза жаратылыш, күчтүү мамлекетти калтырыш үчүн ар бир жаран өзүбүз ошогон аракет кылышыбыз керек. Абайла, челип ийбесин. Ондо өйдө челет да, ошо байкап коюп турабыз, анан тиги жем эле берип койсоңуз эле. Вот видите, мына, вот, мынакей. Мына ушул азыркы Жейрембай. Жейрембайдын. Жейрембай. Жейрембайдын жаш кези экен да. Бала кези. Соски. Эми Азыр. Жана Жейрембайдын.